Аналитикалық репортаждар, артүрдүү пикирлер, кызыктуу окуялар жана сүрөтчүлөрдүн көз карашы. Объективдүү жана так маалымат. Көңүл борборунда программасында. Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тартуулайбыз. Саламатсызбы? Оодо мен Мээрим Асаналы. Учурда Бекжан Касымбековду тынчсыздандырган нерсе улуттук жалпы тестирлөөнү ийгиликтүү тапшырып, анын келечектеги көп нерсени аныктаган жашоону маанилүү этабын татыктуу өтүү. Бекжан убактысын көбүн сыноо тесттеги тапшырмаларды чыгарууга жана даярданууга кетирүүдө. Бюджеттик бөлүмгө өтүү менен гана ал бала кезинен эңсеген врач болуу максатына ишке ашыра алат. Ал эми анын ата-энесинин баласын жогорку окуу жайына акча төлөп окутууга чамасы жок. Анткени үй бүлөдөгү андан башка дагы 2 студент бар. Бүтүрүүчү республикалык жалпы сынак өз күчүн сынап көрүүдө. Өз күчү менен жогорку окуу жайына кирүүгө мүмкүндүк берет деп ишенет. Тестирование это способ проверки знаний учёных. Тестирлөө жордорго тапшырууну каалаган окуучулардын билимин текшерүү ыкмасы. Менин оюмча бул жакшы жана университеттерге коррупциясыз кирүүгө көмөк түшөт. Ошондой эле окуучулар өз билиминин жыйынтыктарын жана эмнеге жөндөмдүү экендигин биле алышат. Деп эсептейт Бекжан Касымбеков. Бул жылы жалпы республикалык тестирлөө 14-чү жолу өткөрүлөт жана ал өлкөдөгү бардык жогорку окуу жайларда анын ичиндеги гранттык орундарга кирүү үчүн милдеттүү болуп саналат. Бүгүнкү күндө жалпы республикалык тестирлөөгө 48,500 абитуриент катталган. Жогоруда белгилегендей тестирлөөнүн бир эле максаты бар. Ал өлкөдөгү жогорку окуу жайларында окуп кетүү жөндөмдүү абитуриенттерди аныктоо. Нужно учитывать еще то, что 18. Жалпы республикалык тестирлөөгө каттоо 24 февралдан 7 апрелге чейин жүргүзүлдү. Ошондой эле 18 жана 21 майда тестирлөө борборлорунда кошумча каттоо жүргүзүлө тургандыгын эске алуу керек. Андан сырткары июнда боло турган кийинки кечки тестирлөөгө каттоо жүргүзүлөт. Ушулардын баарын эске алганда, өткөн жылдагыдай эле бул жылы деле 52,000 тегерегинде абитуриент тестирлөөдөн өтөт. Деп билдеди билимди баалоо жана окутуу усулдары борборунун адиси Чынара Батракеева. Тилекке каршы жалпы республикалык тестирлөө билим берүү тармагындагы коррупция менен күрөшүүдө бирден бири жалгыз долбоор болгонуна карабастан, системада мүмкүнчүлүктөр бар. Жогорку окуу жайлардагы студенттер билим жана жөндөмдүүлүктү экинчи планга коюп, тааныш жана акча менен кирүүнү улантышууда. Буга ачык мисал 2 жыл мурда жогорку кеңештин бир катар депутаттарынын өтүнүчү менен медициналык академияга 42 студент алынган. Алардын ичинен 11 гана жалпы республикалык тестирлөө тапшыргандыгы жөнүндө тастыктамасы болгон. Калгандарынын экзамен тапшыргандыгы жөнүндө маалымат болгон эмес. Бирок алар азыркы күнгө чейин окуп жатышкандыгын айтат окуу коргоочу Динара Ошуракунова. Условия и лазейку для злоупотребления возможностью зачислять на ОРТ 37 абитуриент Билим берүү министрлигинин катынын жана буйругунун негизинде киргизилген. Буйруктун жана каттын негизинде окууга кабыл алынган 4 абитуриенттин баалы белгиленген босогодон төмөн экендиги такталган. Мыйзамсыз жолдор менен кабыл алуу мүмкүнчүлүктөрүн колдонуу үчүн бардык шарттар түзүлүп жана мүчүлүштүктөр бар экендигин белгилеп кетүү керек. Буга Билим берүү министрлигинин саясий жетекчилеринин жана жогорку окуу жайларынын ректорлорунун катыштыгы бар. Ниже порогово, ниже установленных, которые вообще как бы должны были исполняться во время зачисления. Дейт демократия жана жарандык коом үчүн коалициянын жетекчиси Динара Ошурахунова. Эксперттер абитуриенттерди ушундай мыйзамсыз окууга кабыл алган учурда башкы окуу жайларында да байкаларын белгилешүүдө. Ушундан улам жогорку окуу жайларда абитуриенттерди кабыл алууда ар кандай жеңилдектерди алып салуу, жалпы республикалык тестирлөөнүн жыйынтыгы менен гана кабыл алуу сунушун көтөрүп чыгышкан. Баарыны бирдей талапты орнотуу менен кабыл алуу кампания учурунда абитуриенттердин босого балын төмөндөтпөө зарыл. Мы предлагаем вообще система поддержки сильных ребят может быть на входе. Жогорку окуу жайларына тапшырууда күчтүү балдарды колдоо системасы болуш керек деп сунуштап жатабыз. Биз өзүбүз ошону жасап жатабыз. Мамлекет жордордун системасына кирүүдө колдоо көрсөтүүгө аракеттенип жатат. Дагы бир башка жол окутуунун жүрүшүндө да колдоо көрсөтүүгө болот. Бардыгы келишимдик негизде тапшырылат.
Андан кийин чындыгында жакшы окуган студенттерге мамлекет төлөп берет. Ал эми үчүнчү вариант боюнча окууну мыкты аяктаган студенттерге бүткөндөн кийин колдоо көрсөтүлөт. Же третий вариант. Можно поддерживать самых сильных на выходе уже. Дейт Кыргыз Түркманас университетинин ректорунун кеңешчиси Алмазбек Акматалиев. Министрликтин жана билимди баалоо жана окутуу усулдарын борборунун өкүлдөрү өткөн жылы абитуриенттерди кабыл алууда кетирилген одоно катачылыктардын бири жогорку окуу жайларда кирүүдө жалпы республикалык тестирлөөнүн босого баалын төмөндөтүү болгондугун моюнга алышууда. Бирок бул жылы аталган ведомство көйгөйлөрдү оңдоого аракеттенүүдө. Министерство образования уже до начала теста озвучила Билим берүү министрлиги тестирлөө башталганга чейин эле босого балды тактаган. Ал негизги тестирлөө боюнча 110, ал эми бардык предметтик тестирлөө боюнча 60 балдык босого белгиленген. Эгер мурда окутуунун дистанциялык формасы боюнча 95, ал эми контракттуу формасы боюнча 105 балл босого коюлган болсо, бул жылы мындай болбойт. Эгер абитуриент 110 жогору балл алса, анда ал жогорку окуу жайларына тапшыра алат. Бул ушул жылдын негизги өзгөчөлүгү. Если у абитуриента есть выше 110 баллов, то в этом случае он может претендовать на место в высшем учебном заведении. То есть это основная особенность этого года. Дечинара Батракеева. Муну менен абитуриенттерди кабыл алууда квота берүү системасы өзгөрүүсүз калды. Бул алыскы айылдардан келген жаштардын жогорку билим алуу мүмкүнчүлүгүн кеңейтет жана бюджеттик орундарды бирдей бөлүштүрөт. Мамлекет муну менен жыл сайын мугалим адистигине, инженердик жана техникалык багытка 5700 бюджеттик орун бөлөт. Бирок мындай багытка жыл сайын абитуриенттер толук алынбай калат. Мунун чечүү жолун эксперттер адистерди жана мамлекеттик гранттардын негизинде кабыл алуу өлчөмүн кайрадан карап чыгуу менен байланыштырышат. Бир жагынан эгер де биз сапатын жогору болсун десек, анда жана пороговый балды да көтөрүш керек. Мисалы 110 балл пороговый өтүп аткан, 5 балдык система менен бул 2, мындай айтканда орусча айтканда двоечниктерди биз жогорку окуу жайга тапшырып 110, эми 110 деген бул аябай жакшы результат болуп атат да. А жана педагогикалык университеттерге да аларга жол ачып 90 балдан ылдый түшүрүп атат. 90 балл, эми 90 балганда бир балл эми бир баа менен окуп аткандар болуп калат да. Ошону дагы ойлонуш керекпиз. Дейт Билим жана Илим министрлигинин алдындагы байкоо кеңешинин мүчөсү Алмаз Тажибай. Жалпысынан өлкө боюнча 90 ашык тестирлөө борборлору бар. Ушул жылы жалпы республикалык тестирлөө 19, 20, 22 жана 23 майда өтө тургандыгы айтылууда. Адистер жогорку балды акчага сатып алуу эч бир болбой тургандыгын ишендиришип, бүтүрүүчүлөргө тааныш билиштерин ортого салбай, өз билимдерине ишенүүсүн айтышууда. Материалды атайын Айдабыл Пиар үчүн Айтунук Нурдинова даярдады. Жаңыдан ишке кирген премьер-министр Темир Сариев 3 май күнү Бишкек жана Чүй облусундагы жолдорунун курулушун жана реконструкциясын көзөмөлдөө ниети менен аймакты кыдырып чыкты. Жолдорун абалы менен таанышып, мындан ары ар бир жума сайын жолдор курулушун жана бардык ремонттун иштеринин жүрүшүн өз көзөмөлүнө аларын айтты. Мындай аракет коомчулуктун жакында жолдорунун абалы жакшырат деген үмүтүн жандырды. Ал эми жалпы өлкөбүздөгү жол маселесин кененирээк Жеңиш Айдаров токтолот. Өлкө боюнча жалпы автожолдордун узундугу 34 миң чакырымды түзөт. Алардын ичинен асфальт бетон төшөлгөнү 5,5 миң километрден ашыгыраак. Калганы дээрлик баары кара жол же таш жол деп койсок болот. Жыл сайын өкмөт бюджетинен чет өлкөлүк гранттар менен насиялардын эсебинен анча мынча инвестиция тартуу жана жергиликтүү казынадан жолдордун абалын жакшыртууга бир топ эле акча жумшалууда. Бирок абал кескин өзгөрбөй кала берүүдө десек жаңылышпайбыз. Анткени курулган жолдордун пайдалануу мөөнөтү 18 жылга пландалса, кээ бир аймактарда 50-60 жылдап оңдоп түзөлбөй кала берген автожолдор бар экени талашсыз. Өлкө казынасынан жыл сайын жолдорду оңдоп түзөө жана жыртык тешиктерди жамоо үчүн делинип 2 миллиард сомдун айланасында каражат бөлүнөт. Бирок бул каражат сарамжалдуу пайдаланбай жатат дегендер көп. Жогорку кеңештин депутаты Улукбек Кочкоров казынадан бөлүнгөн каражат өлкө бюджетине салыштырганда жаман эмес. Анткени мамлекеттин бюджети деле өтө көп деп айтууга болбойт. Бирок ошол акчалардын натыйжалуу жана сапаттуу жумшалышында кеп бара дейт. Бюджет дагы баягы тартыш болуп атпайбы? Быйылкыга 14,5 миллиард тартыштык менен дефицит менен кабыл алып келе жатабыз да. Албетте акча көбүрөөк болсо, көбүрөөк мындай жолдорду оңдогонго мүмкүнчүлүк түзүлөт эле. Бирок ошол эле учурда бүгүнкү күндө ушул курулуш маселелерде коррупция маселеси өтө мындай кеңири жайылган да. Көпчүлүк ушул бөлүнгөн акчалар баягы сарамжалдуу эффективдүү иштетилбей жатат да. Ошону эгерде ошол жагы эффективдүү жагын караганыбызда
бирок жолдорубуздун абалы буга караганда түзүгүрөк болмок эле да. Өлкө эгемендик алгандан берки жылдарда Кыргызстан жолдору үчүн аз эмес акча сарптады. Мамлекет казынасынан жана чет өлкөлүк каржылоо, жолдордун курулушундагы сапа жана чыгымдар иши кылса бардык багытын азырынча министрлик алдындагы кызматтар гана көзөмөлгө алышат. Башка атайын текшерүүгө алчу көз карансыз байкоосу жок турат. Транспорт жана коммуникация министрлигинин маалымат катчысы Кылычбек Досумбетов жол куруу тармагында иш учурда жакшы жүрүп жатканын айтып, келечекте жол курулушун көзөмөлгө алуу үчүн атайын көз карансыз адистерден топ түзүү боюнча ниеттери бар экенин билдирет. Кыргызстан эгемендүүлүк алгандан берки жолго реабилитацияга кеткен каражат, бул жанагы кредитный ассигнованиялар деп коет, чет мамлекеттен алган 1,967,000,000,000 доллар. А ички жолго Кыргызстан эгемендүүлүк алгандан берки 19,437,200,000 сом. Например, реабилитация кылып аткан жолдордо атайын эл аралык консультанттар бар да. Алар текшерип турат. Канча каражат кетип атат, кандай жол салынып атат, жолдун качестволорун. Министрликте да ошондой бир независимый консультанттарды киргизебиз дегендей ой бар. Ошолор текшерип тура тургандай кылыпчы. Өлкөдө жол куруу жаатында жемкорлук бар деп, бул тармакта акчаны кымыруу да жеңил. Ошондуктан сапатсыз жолдор курулуп, кээде казынадан бөлүнгөн каражаттар максатсыз сарпталганын айтып, жол куруу тармагын сындагандар көп эле кездешет. Өлкөдө жол куруу үчүн каржы негизинен 3 жол менен каржыланып турат. Өкмөттүк бюджеттен түрткү берүүчү грант же капиталдык курулуш үчүн бөлүнүүчү каражат жана инвестициялык же чет өлкөлүк грант. Каржы мекемелеринен келген насыялардын эсебинен. Мисалы, 2011 жылы өлкө казынасынын Баткен шаарынын ички жолдорун оңдоп түзөө, асфальт төшөө үчүн делинип 100 миллион сом бөлүнүп, бирок пландалган жолдор бүтпөй ара жолдо кала берген. Мына Баткен шаарын алып карап турган болсок, 2011 жылы шаардын ички жолдорун оңдоодо 100 миллион сом акча каражаты бөлүнгөн. Азырга дейин бул жол толук бүткөн жок да. Бирөө кандайдыр бир ишкана өзүнүн балансын алган жок. Ошол балансын алып жолду оңдоп түзөө, андай мындай бул эч кандай жок. Азыр бул жолдун ээси жок. Анан ии толук бүткөн жок. Дейт баткендик журналист Аскар Баймуратов. Мындай жыртык тешик жолдор менен каттоо аймактарда же айыл жерлеринде эле элдин медесине тийбей, борбор калаада да жол маселеси оор эле. 3 май күнү өкмөт башчысы алгачкы иш сапарында Бишкектеги жолдордун начардыгы калкты канааттандырбай жатканын айтып, кошумча каражат таап, жолдорду оңдоонун айламалын издөөнү колго алуу зарылдыгын белгиледи. Калаа тургуну Сыймык Бишкектин четки жолдору же жаңы конуштордун абалын айтпай эле ары коюп, борбордук эле көчөлөрдүн кебетеси келишип калды. Айдоочуга да, унаага да боорун ооруйт дейт. Молдо күбөрдү анылалалы, вообще жүрүүгө болбойт да. Машина адамы андан көрө жөө эле жүрөтүн болуп калды. Бензин деле кетет алдынай жолдочу, еще машиналар деле болбой калды уже. Качествосу калбай калды. Дөңгөлөгүн жарасын яма кармайт. Старый толчоктун алдын карайлы. Ал кичине жакшы десечи, ал жерде да жүрө болбойт да. Машиналар эми карап көрүп жалка дейсиң. Маршруткан ичинде бири-бирин сүшүп кетишет. Маршрутка дагы тегиз барыш керек да, анда скорыйлар кандай жүрөт билбейм. Вообще, ал болбосо Ленинградскийди көрсүн. Ал жерде болбойт вообще. Андай көчөлөрдү айтсак толтура көчө. Өлкөдөгү жолдордун ичинен эл аралык транзиттик маанидегиси 4000 чакырым жол болсо, мамлекеттик маанидегиси 5500, ал эми жергиликтүү маанидегилер 9000 чакырымды түзөт. Ири долбоолордун баардыгы эле эл аралык финансылык уюмдардын чет өлкөлүк кредиттер менен ишке ашырылса, республикабыздын өз күчүнүн эсебинен жаңы жолдорду куруп, мурдагыларын асфальттап, шагылдарын төшөп, чуңкурларын тегиздеп, оңдоп түзөө боюнча жыл сайын 2 миллиард сомдой каражат мамлекет казынасынан бөлүнүп турат. Алар бюджеттик каражаттын жана капиталдык салымдардын эсебинен ишке ашырылат. Мынча каражатка 100 чакырымдан ашыгыраак жол асфальттанып, 150 чакырымдайына шагыл төшөп, 100 чакырымдайынын жыртык тешиктерин жамаганга араң жетет. Бул каражат албетте аз экенин айтышат жергиликтүү бийлик өкүлдөрү. Чет өлкөлүк каражаттар менен гранттар жана инвестициялык каржылоодон курулуп жаткан жолдордун курулушу албетте көп кишини кубандырбай койбойт. Мындай каражаттар эсебинен иш жүрүп жаткан Бишкек Ош, Ош Баткен Исфана, Бишкек Нарын Торугарт, Ош Сары Таш Эркештам жолдору. Бул ири курулуштарда негизинен куруучу компаниялар чет өлкөлөрдүкү. Алардын жүргүзүп жаткан иштеринде көзөмөл азыраак болобу же башка жагдайлары барбы айтуу кыйын. Анткени чет өлкөлөрдөн келгендер менен жалданып иштеп жаткан жергиликтүүлөрдүн эмгек акысында айырма 3-4 эселеп эсептелсе, ишинде мыйзамдык талаптар да аткарылбай кала берет. Учурда өлкөдөгү жаңы жолдорду курулушу гана эмес, мурдагы жолдордун жыртык тешигин жамоо иштерине да алымсынбагандар арбын. Мындан тышкары бул жаатта акча кымырууга да мүмкүнчүлүктөр көбүрөөк экени айтылып эле келинет.
Бирок өткөн жылы министрлик статкачысы Максат Дыйкановдун акчанын кымырууга шектелип кармалганы болбосо, ири коррупциялык схемалардын бети ачылганы деле жок. Жеңиш Айдаров, Атайын, IWPR үчүн. Силер тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тыңдадыңыз. Бардык радио материалдарды IWPR.net жана Кабар.чекит Азия сайттарында окуп жана уга аласыңар. Чыгарылышты мен Мерим Асанова алып бардым. Аман болуңуздар.